Депутат айлык акыны жашоо минимумунан жогору төлөй албай жаткан бийликти сындады. Өзбекстан Генпроватка эс алуу жайын курабы. Коррупция менен күрөшкөн кыймылдын төрагасы экинчи жолу пара менен кармалды. Берүүдө ушул жана башкалар болот, бизден алыстабаңыз. Коррупцияга шектелип жаратылышты өнүктүрүү фондунун жетекчиси менен жаратылыш ресурстары министрлигинин кызмат адамдары кармалды. Бул тууралуу УКМК билдирди. Анда жаратылышты өнүктүрүү фондунун директору министрликтин тиешелүү кызмат адамдары менен сүйлөшүп алып, фонддун каражатынан жаратылышты коргоо долбооруна деп аргандай уюмдарга 400 миллион сомдон ашык каражат чегерген. Бирок иш жүзүндө ал акча жеке бизнести уюштурууга пайдаланылган. Учурда кармалгандар УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Белгилей кетсек, жаратылышты өнүктүрүү фондуна Кумтор компаниясы жыл сайын 325 миллион сом бөлүп турган. 3 жылдык каржылоонун жалпы суммасы 976 миллион 800 миң сомго жакын болгон. Коррупцияга каршы элдик кыймыл коомдук бирикмесинин төрагасы Алмаз Канкулеев жана аталган коомдук бирикменин Чүй облусу боюнча координатору кармалды. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалым болгондой, алар ишкерден текшерүүлөрдү уюштурабыз деп коркутуп, 700 миң сом акча талап кылып, анын 70 миңин алганы айтылды. Белгилей кетсек, Канкулеев ушуну менен экинчи жолу кармалып жатат. Буга чейин февраль айында ушул эле берени менен 20 миң сом алып жаткан жеринен кармалган. Кийин сот аны 20 миң сом айып салып, камагына чыгарган. Бишкек шаарынын административдик соту Көкжар бир мандаттуу округ боюнча шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарган. Чечим боюнча бүгүн депутат Өмүрбек Бакиров комментарий берди. Ал 1,5 жылдан бери депутат экенин айтып, соттун чечими мыйзамсыз болгонун билдирди жана Бишкек шаардык сотуна арызданат. Мандатканыбызга 1,5 жыл болду. Мына 1,5 жылда кайрадан ушул маселени козгоп, ушул маселеге кайра келген өзү мындай мыйзамга туура келбейт. Биз жакында мыйзам кабыл алып, президент 11 апрелде президент кол койду, 14 апрелде бул Эркин Тоо газетасына жарыяланды. Мына ошол мыйзамда биз АПКга 201 статья 11 пунктуна так киргизип койгонбуз. Жаңы ачылган жагдай шайлоо боюнча жаңы ачылган жагдай болбойт деп мындай так киргизилген да, президент кол коюп күчүндө турат. Булар ошол мыйзамга карабай 27 апрелде жаңы ачылган жагдай бар деп жогорку сот талап кылбайбы. Анан жогорку сот жаңы ачылган жагдай бар деп жогорку сот тапкандан кийин анан кайрадан булар биринчи инстанцияга Бишкек шаардык административдик сотко жөнөттү. Ал жерде мына ошол Ош облусунун сотунун чечими менен Гаипов дагы бирдеке деген эки киши соттолгон экен. Ал соттун чечимин өзүңүздөр деле алып карасаңыздар болот. Ал жерде ошол соттун чечиминде Өмүрбек Бакировдун эч кандай тиешеси жок деген соттун өкүмүндө турат да. Ошол соттун ошондой өкүмүнгө карабастан ошол соттун өкүмүнө мага мындай тиешеси бар деген кыянатка келип ошол Бишкек шаардык административдик сот ошондой чечим чыгарылат да. Бул эки жагынан тең ошол мыйзамга туура келбеген жанагы жаңы ачылган жагдай так мыйзам жазылып турса дагы ошого дагы карабай, экинчиси мына ошол башка эле бирөөнүн мага тиешеси жок башка Гаипов дагы бирдеке деген эки жарандын соттук өкүмүнө мага мындай чакташтырганы бул туура эмес. Эскерте кетсек, Өмүрбек Бакиров Генпроват келишими ратификацияланып жатканда парламентте Камчыбек Ташиев менен айтышып сөккү уккан. Элди сыйлап жакшыраак сүйлөшпөйлүбү, кекиликсиңби, мен депутатмын, көрбөй турасызбы? Өзүң айтып атпайсың, мен эмне бычырып жедим? Ким сени бычырып жейм деп атат? Мен жөнүндө сөз болгон жок, жер суу боюнча сөз болуп жер суу боюнча сөз болуп атса мен жооп берип атам. 5 жолу сурадыңыз, 5 жолу жооп. Мен кандай экенмин? Так мен кандай экенмин? Кандай экениңизди эл өзү билет, сизди кандай экениңизди. Ким экениңизди дагы билет? Эл жакшы билет, сизди дагы жакшы билет. Сизди дагы жакшы билет. Вот именно мени жакшы билет. Ошол үчүн мен ушул жерде турам. Бол. Токтот көрсөтүп, эмнени көрсөтөсүң? Эмне болуптасың мен убакыт? Болду, токтоткула. Сөз жок. Эмне убакыт көрсөтөт экен? Камчыбек Кыдышевич. Эмне убакыт көрсөтөт экен? Болду, болду, токтоткула. Токтоткула сөзүн.
Бишкек шаардык соту кем права иши менен абакта отурган оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбековдун жубайы Салкынай Алимбаеваны абакта калтырды. Буга чейин 1-май райондук сот Алимбаеваны УКМКнын СИЗОсуна 2 айга камакка алуу чечимин чыгарган. Ал эми шаардык сот аталган чечимди күчүндө калтырды. Алимбаеванын жактоочусу соттун чечими негизсиз болгонун билдирди. Bugün Bişkek Şardık Sotu'nda 1 May rayonunda sotu tarafından kabul alınan iki çeçimge apelyasyalık daptanı karaldı. Alimbayeva Salkınay'dan karmalıdığandığının mizam doğu negizdülüğün tekşeri boyunca jana bögüt koyu çarasın kamak tümdüğünü ve kamağına özgörtü boyunca daptanı karaldı. Eki toktomten 1 May rayonunda sotu'nun tergö sudyasının güçünde kaltırıldı. Eçkanda özgörtü boğun jok. Bu toktomdor negizinin 1 May rayonunda sotu тарабынан кылмыштын ордуна жана тергөө объективдүү жүрүшүнө Алимбаева Салкынай боштондукта жүрсө тоскоолдук жаратышы мүмкүн деген негиз менен гана кабыл алынган. А негизи кылмыштын ордугу менен мындай чечим кабыл алганга мүмкүн эмес. Мыйзам жол бербейт. Себеби кылмыштын квалификациясы тергөө бүткөнгө чейин бир нече чогуу өзгөрүлүшү мүмкүн. Же болбосо кылмыштын курамы кыймыл аракетинде жок деп бакталып да кетиши мүмкүн. Ошондуктан биз бул чечим менен албетте макул эмеспиз. Райондук чечим менен дагы макул болбой даттанганбыз. Бул чечимди негизсиз деп эсептейбиз. Канаттанган жокпуз. Анткени биз билебиз Кыргызстанда чындык жок. Чындык жок. Бийлик башкарып барын, бийлик көзөмөлдөп турат сотторду. Уят биздин сотторго. Биз бүгүн ушундай эме ой жакшы ойдо келгенбиз. Жок дегенде үй камагына чыгарат деген. А бирок бир какой-то бир опасный преступниктей кылып даже үй камагына чыгарган жок. Уят биздин сотторго, биздин соттор сатылган соттор. Ошон үчүн биздин Кыргызстанда сотторду эч ким сыйлабайт. Ошо мындан кийин сот кылбай эле койгула, сотторго эч ким ишенбейт. Сотко келбей эле койгула, уяты жок соттор. Эске салсак, Салкынай Алимбаева өткөн айдын аягында коррупцияга айыпталып кармалган. Кемправа иши боюнча кармалган анын жолдошу Равшан Жээнбеков муну кысым жана куугунтук деп атаган. Равшан Жээнбеков менен Салкынай Алимбаеванын жашы жете элек 13 жаштагы кызы бар. Сиз Арча медиа редакциясынын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Бизди Next TV телеканалынан көрүп жаткан болсоңуз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп, көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Бишкек мэриясы жакын арада контейнерлерден таштандыларды ташып кетүүгө тыюу салууну көздөйт. Бул тууралуу 13 июнда мэриянын өнүктүрүү жана инвестиция тартуу боюнча агенттигинин директору Курманбек Молдокулов Спутник Кыргызстандын басма сөз борборуна билдирди. Анын айтымында быйыл күзүндө таштандыны кайра иштетип чыгуучу завод курулуп баштайт. Эми таштанды товар болушу керек жана ал муниципалитеттин менчиги болуп саналат дейт. Мындан улам таштанды товар болушу керек. Таштанды чилектин ичиндегинин баары муниципалитеттин менчиги болуп саналат. Демек эч кимдин алып кетүүгө акысы жок. Таштанды заводко жетиш үчүн жогорку кеңештин депутаттары менен биргеликте таштанды тууралуу мыйзамга өзгөртүү киргизебиз. Мыйзам бузгандарга административдик чаралар көрүлөт жана кылмыш жазасына тартылат. Молдокулов инвесторлор жаңы челектерди коюуну, аны менен кошо жанына байкоо камераларындагы орнотууну сунуштап жатышканын кошумчалады. Алар челектерге таштанды толгондо белги бере турган датчиктерди дагы коюуну сунушташууда. Бүгүн 14 июндагы Жогорку кеңештин жыйынында прокуратура органдарынан тергөө функциясын алып салуу боюнча мыйзам долбоору экинчи окууда каралып колдоо тапты. Мыйзам долбоор президент Садыр Жапаров тарабынан демилгеленген. Мыйзамдын долбоору прокуратура органдарында тергөө коррупциялык көрүнүштөрдү жана кызыкчылыктардын кагылышын алдын алуу укук коргоо органдарындагы тең салмактуулукту камсыз кылуу үчүн даярдалганы айтылган. Маселе кечээ тармактык комитетте каралып, көпчүлүк депутаттар 2 жылга жетпей мыйзамды кайра өзгөртүүгө киргизилип жатканын сынга алышты. Депутат Элмурза Сатыбалдиев мыйзам долбооруна 8 сунуш бергенин, бирок анын бири дагы кошулбай калганына нааразы болгон. Сатыбалдиев президенттин саясатын колдой турганын, ошол үчүн парламентке келгенин дагы айтып алды. Президенттин саясатына каршы чыкпаганы, силер булар тепкилебегиле. Неге болдуңар да ачып отурасыңар? 25 барактан өзгөртүүлөр берипсиңер деп. Кетиринче, адырушуларды рахмат деш керек. Мен да депутат болордун алдында
Мен дагы элди кыдырып жүргөндө мен бир эле маселе айткам. Мен ушу президенттин келип калган президент саясатын колдогону мени шайлагыла деп. Мага бир дагы шайлоочум асфальт куруп бер, мектеп куруп бер, баня куруп бер деп мага айткан эмес. Мага бүт видео записьтерде бар. Эл менен жолукканымда ушу мамлекеттин саясатын колдо эл мурда. Президенттин саясатын колдо деп жөнөтүшкөн. Ошондуктан мен президент саясатына каршы чыкпайм. Мага өтө айынычтуусу ушул мыйзамды көтөрүп келгендер могул жерде отуруп мага окшогон кесипкөй илимдүү билимдүүлөр менен талашып отурасыңар. Мен ошого аянтам. Эскерте кетсек, башкы прокуратурадан тергөө жүргүзүү функциясы 2019 жылы алынган. Кийин 2020 жылы октябрда бийлик алмашканда тергөө башкармалыгы кайра түзүлгөн. Ушул тапта Кыргызстанда Ички иштер министрлигинде, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетте жана башкы прокуратурада тергөө жүргүзүү укугу бар. Жогорку кеңештин депутаты Султанбай Ажигетов айлык маянанардын жашоо минимумунан төмөн болбошу керек деген конституциялык норма боюнча маселе көтөрдү. Айтымында өкмөт аталган норманы ишке ашырышы керек же такыр конституциядан алып ташташы керек. Бирок өлкөдөгү минималдуу айлыкты 15 000 сомго жеткирип койсо болот. Бул үчүн даяр экономикалык программа бар экенин айткан депутат өлкөнү 5 жылда жакырчылыктан чыгара алам дейт. Жанагы закона бюджете де жазылып турат 2022 жылга жанагы минимальный зарплата 2460 сом деп турат. Ошондуктан биз аткарылбагандыктан, значит, конституция бул законго туура келбей атабы же бул закон конституцияга туура келбейт. Мен что-то я не понял. Султан Айташевич, айтып атпаймы, жаңы кодекс, жаңы редакция дегенге эмгек кодексе, ошондо талкуулайбыз. А бул жерде азыр бул талкуулагандан азыр талаш тартыштын эме кереги жок болуп атты. Нурлан Тургунбекович. Нурланбек Тургунбекович. Мен Нурланбек Тургунбекович. Нурланбек Тургунбекович. Мен мындай деп ойлойм да, биз азыр конституциябызда конкретно жазылган. Минимальная зарплата прожиточный минимумдан кем болбош керек деп. Ошону аткарганын ордуна биз всячески пытаемся избежать этого. Прожиточный минимум жылдан жылга көбөйө берет. Анан кийин по принципу постепенного достижения андай деген турган болсо, анда конкретный вакытсын айтсын, кайсы жылда жетишет ошого. Себеп прожиточный минимум жылдан жылга көбөйө берет. Биз эч качан андай эмени аткара албайбыз. Конституциядан же алып ташташ керек муну, же болбосо ошол жерде ошону аткарыш керек да. Анан мен бир нерсени айткым келет. Муну аткарса болот да. Мен 2 жылдан бери прикладывать эту вот программа, что 5 жылдын ичинде не то что минимальный эме прожиточный минимум, 15 000 чейин жеткирип койсо болот. Минимальный зарплата. Эмнеге ушуну жасабайбыз дагы, моундай жарагы документальный эме менен эквилибристикой занимаемся, законодательным. Экономический жол менен бүтө турган жолу турса, чечиле турган жолу турса, биз занимаемся законодательной эквилибристикой и всячески избегаем этой статьи 42, да? Бул туура эмес да. Мен дагы бир жолу Садыр Нуркожоевичке кайрылып кетем бул жерден. Бул вопросту чечсе болот. 5 жылдын ичинде толугу менен Кыргызстанды жакырчылыктан чыгарып койсо болот. Мени дагы бир жолу Садыр Нуркожоевич мени прием кылып койсун. Мен сизге да 2-3 жолу кайрылдым. Нурлан Тургунбекович, мени прием кылып койсун. Муну чечсе болот, 5 жылдын ичинде чечип берейин ушуну башында туруп. Комиссия түзүп чечсе болот муну. Даже 15 000 чейин жеткирсе болот, алдын алып туруп. Ошону көңүлгө алып койсоңуздар, рахмат. Рахмат. Сизди кабыл алат. Сиздин өтүнүчүңүздү мен айткан, жакын күндөр кабыл алат деп айткан. Президенттик администрациянын маалыматтык саясатынын жетекчиси Дайырбек Орунбеков Өзбекстан Гемпровод суу сактагычынын Кыргызстандагы аймагына эч кандай эс алуу жай курорт курбайт деп ишендирди. Ал бул тууралуу соцтүйүндөрдө жалган маалымат тарап жатканын айтты. Орунбеков жалган маалыматтарды айрым саясий топтордун тарапташтары таратып жатат деп эсептейт. Булар кайсы бир саясий топтордун жана саясатчылардын тарапташтары атайын чагымчыл маалыматтарды жайылтуу менен өздөрүнүн максаттарын ишке ашырууну көздөшүүдө. Тактап коёлу, эч кандай эс алуучу жайлар, курорттук аймактар курулбайт. Келишимде көрсөтүлгөн нормалар бузулбай сакталат. Суу сактагычтын платинасын башкаруу теңме-тең эки өлкөнүн көзөмөлүндө болот. Белгилей кетсек, буга чейин Өзбекстан Гемпроводду эс алуу жайына айлантып курортторду курат деген маалымат тараган.
Gemprava temasına koşumçalay geçsem. Atalgan iş boyunca vakt dolturgan Rita Karasartova Gemprava işi emneden baştalganın jazdı. Aytımında özgöndö kurultay ötördün aldında ısık köldün Karakol şaarının ardагерлери Жапаровту негизсиз каралап, тынч жаткан элди козгоп жатат деп чогулгандарга чара көрүнү президенттен суранышкан. Карасартова аталган адамдардын ысымдарындагы ачыктады. Ысык Көл облусуна караштуу Каракол шаарынын ардагерлери жана аксакалдар соттору кезексиз жыйын өткөрүп, күн тартибине ошол өзгөндөгү жыйындарды өткөрүп, элдик курултайды пландаштырып, тынч жаткан эки өлкөнүн элдеринин ортосуна тескери үгүт иштерин жүргүзүп, мамлекеттин башында турган адамды эч далилсиз каралап, элдин астына жаманатты кылып жаткандыгы кайсы мыйзамга туура келет деп кайрылышыптыр. Көлдүн каркырасы өзөнгү куушу кетип жатканда ушул аба эжелерим коргоду экен. Былтыр сентябрь айында кармалган активист Эмил Бекиев 6 жылга соттолду. Бул тууралуу Жогорку соттун сайтында айтылат. Белгилүү болгондой, иш 1 май райондук сотунда каралып, өкүм 2 июнда чыккан. Эмил Бекиев массалык башаламандыктарга чакырык жасоо, бийликти күч менен басып алууга чакырык жасоо жана улуттар аралык кастыкты козутуу боюнча күнөөлүү деп табылган. Эскерте кетсек, Эмил Бекиев былтыр Москвада Россиянын Федералдык Коопсуздук Кызматы тарабынан кармалып, Кыргызстанга 7 сентябрда депортацияланган. Ал соц тармактарда бийликке сын айтып келген активисттердин бири. Акыркы жылдары Орусияда жашап жүргөн. Бекиев 2021 жылы январ айында өткөн президенттик шайлоонун жыйынтыгын тааныбай тургандыгын айтып, Москвадагы элчиликтин алдында жалгыз пикетке чыккан. Берүүнү ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм, саламатта калыңыз.